Ушул мектеп жаңы салынгандан бери мынакей эмне көмүр кана болуп проектиде. Көмүр кана 4-кө 8 болчу. Өтө тар болчу. 2 КАМАЗ төккөндө оозуна чыгып кетчү. Ошон көйгөйдү ушул алдын альянска кайрылып жардам сурап кеңейтип берүүнү суранганбыз. Кудайга шүгүр, мына келди. Биягын 3 метр, биягын 1 метр кылып туруп чоңойтуп беришти. Мынакей заборду көтөрдү. Ноостойканы көрүптүр, листи жапты, кудайга шүгүр. Азыр кеңейип калды. Мына азыр жерге 80-85 тонна, 90 тоннага чейин көмүр батат деп ойлойбуз биз. Мындан ары чоңойтканга возможность жок, жер жок. Ушуга да болсо шүгүр, абдан өзгөрүп болуп атат. Көп муктаждыктарды жардам берип атат чечкенге. Видеокамераларды берип атат жардамдарын жаңы мектепке деп. Саныбы чоң. Батырбек Алымкуловичке чоң ыраазычылык билдиребиз биз. Ушул иштерине ийгилик. Ушинтип эле ар дайым элдин кызматына жараган жакшы инсандардан болуп жүрө берсин. Биз ыраазыбыз. Ар дайым колдойбуз бул Алтын Альянстын иштерин. Бул келечек балдардыкы. Балдарга условия түзүү мынакей ушул жанын көп жардам берип атат да бизге.